бир жактан баягы учугун улай албай атсам, экинчи жагынан келип атайын кыркып тургандай да. Ал көрүнүш болуп кеткенден кийин биз макул Адахан Кимсанбаевич ушунчалык жакшы ак тилек менен аракет кылып атасыз, мүмкүн ошондойго барарбыз деп турган азаматтар келгенде баягы момпос үйдү бирөөлөр жеди дагы таякты мен жегендей болдум да. Сиз ынандырбадыңыз беле, ишендирбедиңиз беле, идеянын айланасында биргебиз деп айтпадыңыз беле. Көрсө креслонун айланасында биригип аткан турбайбы дегендей ачуу сөздөрдү уктум, аттиң дедим. Сиз айткандай санды эле чаап калсаң эч нерсе эмес. Бир аз убакыттан кийин анын оорусу кетет санды чапсаң, бирок баягы жүрөк каттуу сокку жегенден кийин ал изи калып кала берет. Жакшы эмес көрүнүш болуп калды. Балдар жаш, кызуу, шашып кетти. Биринчиден, экинчиден биз өзүбүз мыйзамдуулукту бекем орноткон мамлекетти курабыз деп атканда андай алдын ала жарыялар болбош керек. Себеп Алладан улук эч ким эч нерсе деп сүйлөй албайт. Кимдин кандай болушу биринчиден маңдайдан, экинчиси Кыргыз Республикасынын конституциясына жана мыйзамдарына ылайык болуш керек. Менин пикирим ушундай. Себеп өкмөттү президент дайындабайт. Өкмөттү өзлөрү жар салган, дүйнөнү жаңырткан, парламенттик өлкөбүз деп кыйкырган мамлекет экендигибиз чын болгон болсо, аны коалициялык көпчүлүк дайындайт. Ошондуктан тобо келтирип коюш керек.